Ковидке алабыз да буюрса. Не советуют знакомые, и вообще сколько мы об этом наслышаны, что это вредно для здоровья человека. Үйдөн барып сураш керек да, мына разрешениечи. Ошон азырынча өзүм каалабай эле. Почему бы и нет, да? Меники сахар, анан жүрөк менен проблема. Мага болбойт. Толук маалыматым жок экен бул боюнча. Келди деп угуп атам. Эми вакцинация кылабыз го буюрса. Мен даярмын, бирок биринчи кезекте өлкө жетекчилери өздөрү алып көрүш керек. Негизи дүйнөлүк практикада бардык эле жерлерде, мисалы Туркияда болсун, Америкада болсун, президенттери, өкмөт башчылары биринчи жолу вакцинацияны өздөрү алышты. Андан кийин элдер алды да. Бирок мен алганга даярмын. Вакцинацияны албай турган болсо ар кимдин өзүнүн иши. Бирок биз сөзсүз алсын деп эч кимди демете албайбыз. Бирок негизи бардык эле мамлекеттерде эл башчылары ушул окшогон тажрыйбаны биринчи өздөрү колдонушса, бул элдин алдында дагы вакцинацияга каршы бир мындай ишеним жаралмак деп ойлойм да мен. Анан эгер мисалы Улукбек Марипов өзү албай карапайым калкты биринчи алгыла дей турган болсо, анда вакцинация боюнча бир аз элдин ичинде бүдөмүп калат. Билбейм, албайм го дейм. Эмне үчүн? Алгым келген жок. Мыйзам түрдө башталса алабыз анан. Эгерде общий баарыбызга требование койсо. Конкреттүү башталса көрөбүз, эл алса көрөбүз. Кандай эме жыйынтык берет, ушул кандай элге мындай действиясын кандай берет, ошонун баарын көрөбүз. Шак эле алам дей калыш кайда. Не, албайбыз эже биз. Вот эже ошол албайбыз биз. Каяктан билебиз? Может, ал башкача вакцина Кытайдан келген плюс. Ар кандай да. Ар ким ар кандай кабыл алат. Может, бирөөнө жагат, бирөөнө жакпайт. Может, бирөөнө побочный эффект берет. Эгер бардык адамдар тарабынан мындай нормальный көрүнүш катары алынса, биз деле адам эме кылыш каршы болсо алып коебуз да, эгер чындап таасир берсе, эффект болсо. Мен өзүм ооруп, ковид менен ооругам былтыр. Мне можно не брать. Албайм. Жанагы медиктер жакшы рекомендация берсе, ошол ооруга туруштук берсе даярбыз. Вакцинага алабыз. Өзүбүздүн ден соолугубуз үчүн. Ооба даярмын, алмакмын. Вакцинага алууга даяр эмесмин го. Эмне үчүн себебин айтып коесузбу? Себебим ар кандай соц сеттерде дагы сөз болуп атпайбы? Ошолорду элдер угушуп эле даяр эмесмин азыр.